Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр! Баласагын студиясы Каба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда турабыз. Бул жерде 100 жылдык тарыхы бар Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин студенттерин тосуп алуу аземи өтүп жатат. Аян жаштык жалыны менен жанданып, жүздөрүндө кубаныч, үмүт жана жаңы сапарга болгон шыктын учкундарын көрүүгө болот. Каба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда өткөн биринчи курстун салтанаттуу тосуп алуу аземи быйыл өзгөчө жогорку деңгээлде, мыкты уюшкандыкта жана студенттик шаңга бөлөнгөн маанайда өттү. Университеттин бир кылымдык тарыхына жарашыктуу бул чоң иш чара жаштыктын жаңы деми, билимге карай ачылган кең жолдун башаты болуп калды. Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн сиздер менен биз биринчи курстарды тосуп алуу аземинде турабыз Кыргыз улуттук университетинде. Маанай көргөнүңүздөр абдан сонун, мыкты деңгээлде, даярдыктар дагы абдан жакшы болгон бизде. Эми көрүүчүлөр, эл таразы эл сынчы дейт. Биз кандай концерт даярдасак, элге жагабы, ал эми биз чечпейбиз. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, жогорку окуу жайлардын феномени болгон улуттук университет жекече факультеттер арасында да биринчи курстарды тосуп алуу аземин өткөрүп жатат. Анын катарында бүгүн биз журналистика факультети дагы өткөрүп, бүгүн мынтип азыр кеч чоң масштабта өткөн турат. Чарчоо болуп турса дагы, маанайыбыз аябай жакшы, уюштуруу мыкты экени сыртынан эле көрүнүп турат. Буюрса, алдыда дагы кызыктарга күбө болобуз деп ишенем. Баары сонун, рахмат. Сахнада театрлаштырылган эссе аркылуу университеттин пайдубалын түптөгөн, анын өсүп өнүгүшүнө жол ачкан инсандардын, Токобаевдин акылмандыгы, Айтматовдун көрөгөчтүгү, Орозбековдун деми, Данияровдун даанышмандыгы образ аркылуу жанданып чыгып, кеченин көркүн ачты. Салтанаттын эң таасирдүү учуру Кыргыз улуттук университетинин ректору Чонтоев Доктурбек Токтосартовичтин журналистика жана коммуникация институтунун биринчи курс студентинин колуна зачеттук китепчени салтанаттуу тапшыруусу болду. Билим алууга ант беремин, ант беремин, ант беремин! Урматтуу студенттер, силер бүгүнкү күндүн кубаты, эртеңки күндүн жалындуу шамы, мамлекеттин эртеңки багытын аныктаган күчсүңөр. Кыялыңар өлкөнүн багыты, умтулууңар жаңы доордун башаты болушу керек. Өмүр жолуңар Кыргыз улуттук университети ар дайым дем берип, күч берип, канат болуп турсун. Кыргыз улуттук университетине кош келипсиздер! Ал эми төртүнчү курстун мыкты студенттеринин ардак грамоталар менен сыйланышы аракеттин баалануусу, эмгектин жеңиши катары кечеге өзгөчө маанай кошту. Бул кече кийин көп эстелип айтылчу. Университеттин тарых барагында өз ордун тапчу өзгөчө күн болду. Окуу жайдын чоң жыйындар залында Журналистика жана коммуникация институтунун биринчи курсту тосуп алуу аземи ретро стилинде болуп уюштурулду. Иш чара концерттик программа менен коштолуп, алдыңкы студенттерге сыйлыктар тапшырылып, концерттик программасы тартууланып, профессордук окутуучулук курамдын куттуктоо сөздөрү айтылды. Бүгүн биз Журналистика жана коммуникация институтунун биринчи курсуна кабыл алуу аземи же болбосо студенттикке кабыл алуу аземин өткөрдүк. Студенттер абдан жакшы даярданышыптыр. Ретро стилде бүгүн ушундай бир жакшынакай, маанайды көтөргөн, көңүлдү көтөргөн, жүрөктү толкундаткан жакшынакай иш чараны өткөрдүк. Быйыл биздин биринчи курска абдан таланттуу, жигердүү, абдан жүрөгү жалындаган, көзүндө оту бар, тилинде мөөрү бар деген жакшынакай балдар келиптир. Биз буга абдан чексиз сүйүнүп атабыз.